Bizde mi Mınavul ayıp da haklısın. Ayağına çeyin öpçülüğü de okulan yokuz. 7-8 kişiyle okudu. Kalkanlarında mümkünlük olunca barınları da hoş geçtim de toplaşıp koydum deyip. İkinci hazır ayıp da haklısı boyunca biz fikirlerimizde bildirgeni başladık. Buğa dağı gelgende ne kadar sot şaşılıp, şaştırıp sözü toktotup, sıraları toktotup, şunda kılıp atıp, o sonuktan bizde canağıl ayıp doğu aktısında bizde koyulan doğum atlardı. İmin için çetke kağıp atağız degen bizden pikirdi. O vakit çetke koyup atkanlıktan tolga ait albağalı. Olbosa аябай бизге көп доомат коюп атат да. Биз ар бирине өзүбүздүн ошого доомату жалган деген эмени аргументти даярдаганбыз. Ага мүмкүнчүлүк бере турган эмес. Мына эң коркунучтуу ошого болот да. Айыптоо актысын окуп бербей бардыгына. Эми биз ошо окулбаган айыптоо актысы боюнча дагы биз өзүбүз жооп берип атсак, ага дагы мүмкүнчүлүк бербей койгондой болуп турат. Ошон үчүн бизди бүгүн ошол кишине түшүрүп турат. Азыр мисалы соттук отурумда айтып атпайбы, баарын эле айыптоо актысын баарын эле 18 кишиникин чогуу кылып койду деп анан ушул убакытка чейин канча кишинин суралып бүттү? Бир 7-8 суралды. Суроо эме айыптоо актысын угузду деп. Ал эми сурак башталды да. Сурак башталганда Азымбек менен бүттү да. Ошондо 3-2-2-3. Негизи үчүн мөөнөтү барбы бир кайсы убакытта? Бул жерде закон чектебейт. Бирок буларга убакытты бирөө жарым коюп койгон деп сезилип атат да, мынага чейин бүтөсүңөр дегендей. Ошондуктан Азымбекти мисалы үчүн айыптоо актысын боюнча жооп берип атканда эле токтотуп койду. Болду, токтоттуң. Түшүнүктүү деле. Түшүнүктүү деп койду. Ага түшүнүктүү болду, бирок айыптоочуга түшүнүктүү болгон жок. Маселе ушунда да. Бизге түшүнүктүү болду болгон жок, потому что биз баардыгыбыз бир иш менен отурабыз. Ал иште бири бирибизге байланган нерселер бар. Байлап койгон. Ошондуктан ошо жанагы чек деп атканы эме мен азыр мына силерден баары эле мен биринчи жолу эме сурак берген турам. Эми мен өзүм коркуп атам. Мен эгерде мындай жай берсем баардыгын эмете албай калган турам. Ал эми кыска берсем айыптоочунун дооматтарын чет бирин кагып бирин кага албай калган мындай сыяктуу болуп калат экен да. Негизи айыптоо актысын жанагы угузбаганы ал биринчи болгон, мына өтүп кеткен жумада бизде эң чоң көйгөй болду да. Негизи кылмыш иштин каралган мындай эмеси бар да, өзүнүн эрежеси. Азыр ошо прокуратура тарабынан, мамлекет тарабынан күбөлөрдү алып келиш керек болчу да, биздин кылмышты жасай турган Кемпирабад иши боюнча бир дагы күбө жок, бир дагы күбө жок. Биздин ушу силер ушуну жасагансыңар дегенин бир да көз жок. Ошон үчүн күбөлөрдү караганда токтотуп турабыз дагы, келгиле ушу айыпталган кишилерди угабыз деп туруп эрежени бузуп кетти. А биз айтып атабыз, күбөнү алып келгиле, угалык алардын эмесин. Эмнеге силер эрежени бузуп атасыңар деп. Анан 15-июнда сотко өткөнүнө бир жыл болот. Бир жыл болгондон кийин биздин балдарды СИЗОдон чыгарыш керек. Бир жылдын ичинде соттун териштирүүсү негизинде айыпты уже өкүмдү угуза албасаң, анда СИЗОдон чыга турган эме бар. Ошого далбастап шашып, мынакей бир жумада 3 күн соттук териштирүү болот дегенди көрдүңөр беле? Андай эч качан болгон эмес. Бизде ошо ишемби күнү, шаршемби күнү, бейшемби күнү эртең менен кечке чейин соттук отурум шашылыш болуп атат. Анан мынтип айтып баратса эле аны уже түшүнүктүү кете бер да, бир да суроо бербей эле болду түшүнүктүү деп эле бизди бат баттан ошо 15-ине чейин чечим чыгарганга шашып атышат да. Анан жабык болсо, өзүбүздүн нерселерибизди айта албасак, мына жалпы эле эрежени айтып атабыз, ичиндеги иш боюнча кандай мүчүлүштөр бар эчтекени айта албасак, анан биз ушинтип эле шашып эле өкүмдү чыгарып салса кандай болот деген кооптонуу болуп, ошо бүгүн кичине пресс конференция берип коелук, эл билсин депчи. Көбүнчө кишилер ойлойт экен, сыртка чыкса эле биздин иш Кемпирабад уже бүттү депчи. Ошон үчүн жок, биз ушул териштирүүдө ушундай мыйзам бузуу менен кетип атканын билдиргибиз келди да. Сот жүрүшүнүн өзүнүн рет айтып кетпеди, эрежелери, анан өзүнүн мындай этаптары бар да. Анан эң алгачкы, эң негизги этап бул айыптоо актысын айыптоону угузу деп коет. Айыптоо актысын угузу дейт да. Ар бир айыпталынып аткан адамга кандай кылмыштуу аракеттерди жасагандыгы жана айыптоо жагы, айыптоочулар
эмнеге күнөлөп атканын, кандай далилдер бар экенин, ошонун баарын так угузуш керек да. Так угузуш керек, анан айыпталынып аткан адамдан сөзсүз түрдө сураш керек. Сизге айыбыңыз түшүнүктүү болдубу, сиз өзүңүздүн күнөөңүздү мойнуңузга аласызбы депчи. Бирок ошол суроого жооп бериш үчүн айыптоосу мындай аябай түшүнүктүү болуп угузулуш керек да. А бирок тилекке каршы андай болбой калды. Бир 8 кишиге эле айыптоо актысы окулду дагы, анан калганына бирдей эле окуп койду да. Мисалы Эрланбек Чорого окуп туруп эле, анан калганыңарга да баарыңарга ушу тиешелүү под копирку жазылыптыр деп туруп эле. Сураганда дагы ар бирибизди жеке сураш керек эле, бирок чогуу тургузуп туруп эле силерге түшүнүктүү деп эле баарыбыз мындай жалпы жооп берип койдук да. Бул жагынан абдан чоң укук бузуу болуп кетти. Анан кийинки этапты сот өзү белгиледи эле күбөлөрдү угалы деген да. Эми күбөлөрдү укканда кем права иши боюнча күбөлөр жок иште, бир дагы күбө жок. Бирок ал жерде баягы башка кырдаалдарда башка иштер, башка эпизоддор бар да, кем праватка байланыштуу эмес. Ошолор боюнча эле бир күбөлөрдү чакырып угуп коюшту. Бирок биздин өзүбүздүн күбөлөрүбүз бар болчу да. Кем права иши боюнча биздин күбөлөрүбүз бар болчу. Мисалы ошол эле КАС Италияга барган, бирок айыпталанбаган адамдар бар болчу да. Бирок ошолорду чакырганга сот бизге мүмкүнчүлүк да берген жок, уруксат да берген жок. Анан кийинки стадиясы айыпталуунун суракка алуу деп коет. Эми суракка алганда дагы ошол жерде катышып аткандардын баары суроо бергенге укуктуу. Бирок бул жагынан дагы биз азыр абдан чектелип атабыз, анткени сот бизге антип суроо бергенге, биздин коргоочуларга суроо бергенге мүмкүнчүлүк бербей атат. Болгондо дагы коргоочуларыбыз дагы, адвокаттарыбыз дагы ачык чыгып ал жөнүндө айта албай атат, анткени ар бирин ГКНБга сүйрөп туруп жүрөктөрүн алып койду. Биздин адвокаттардынчы эч нерсе жөнүндө айта албай эле багыштар жалдырап эле отуруп калды да. Эми биз бул жерде кандай саясат жүрүп атканын түшүнүп атабыз. Эми эгерде сот адилеттүүлүгүн сактабайбыз десеңер, эми сот ансыз деле жабык өтүп атат. Бул жагынан да какшап-какшап калдык, аргасыз болуп калдык. Эгер адилеттүү сот болбойт дей турган болсо, анда убара кылбай эле, эч кимди убара кылбай эле өкүмдү чыгарып кое бериш керек. Анын эмне кереги бар азыр? Ошончо адамды, ушунча мамлекеттин канча каражаты кетип атат, туурабы? Канча адамдар убара болуп атат? Анан жок, биз сотко өткөрүп бердик, ошол сот адилеттүүлүгүн күтөлү, соттун чечими кандай болсо ошондой болот десе, анда сотторду дагы өзүнүн жайына коюш керек да. Булар өздөрү мыйзам боюнча эч кандай сотторго кысым көрсөтпөй, сотторго адилеттүү чечим чыгарганга мүмкүнчүлүк бериш керек деп ойлойбуз. Ошол жөнүндө билдирип коелу деп чечтик. Обвинения кемпиробатцам расписаны в 64 томах. Сейчас идет процесс допроса. Однако нам защищаться нет возможности. Во-первых, ограничивают время выступления. Во-вторых, постоянно перебивают и нас, и наших защитников. Прокуратура здесь давлеет. Она не дает возможности справедливо высказываться каждой стороне. Кроме того, зачитали оптом где-то 18 обвиняемым. В том числе, например, мне лично обвинения не зачитали. Я, например, не знаю точно, что конкретно мне вменяют. Хотя я думаю, что там написано все, что можно было написать. Мы не убили только Хаддама Хусейна. Вот я так понимаю. Вот. Поэтому справедливости нет. У нас нет возможности защищаться, как положено. Поэтому мы требуем от прокурора и от власти сделать все возможное, чтобы суд проходил, процесс судебный проходил справедливо. Ну, по поводу сложившегося обстоятельств в данном уголовном деле хотел бы пояснить следующее. Я защищаю Джембека Равшана Бабырбековича. В настоящее время у нас идет судебное разбирательство, идет стадия допроса обвиняемых. В настоящее время сейчас допрашиваем как раз Бекназарова Азимбека Нархуловича. Да, конечно, нельзя не указать о нарушениях, которые имеют место именно в процедуре судебного разбирательства. Часто нам, адвокатам и иным участникам, ограничивают время именно в постановке вопросов. Другие процессуальные, процедурные нарушения, мы об этом заявляем постоянно в суде. Вот. Но пока еще должной реакции пока не получили. Более того, мною было подготовлено также жалоба в Генеральную прокуратуру, в соответствующие органы о проверке доводов моего заявителя с тем, чтобы они проверили
именно доводы указанные о том, что его сокамерник, с ним человек, находящийся в изоляторе, в следственном изоляторе, СИИН, он якобы у него был обнаружен туберкулез, инфильтративный туберкулез. Эти доводы должны сейчас проверяться. Об этом Рашан Бабырбекович заявлял на самом заседании. Однако должной реакции судьи мы также не получили. И мы считаем, что это напрямую, если эти доводы подтвердятся, то это напрямую может угрожать здоровью моего подзащитного. И, соответственно, требуем принятия по поводу этого мер. Более того, участников данного процесса неоднократно выводят из зала судебного заседания за реплики, за иные высказывания на судебном заседании. Все это мы также в суде заявляем, требуем должной реакции, реагирования. Ну вот, то, что у нас предусмотрено законодательством. А в настоящее время, после стадии допроса, после допроса обвиняемых, судья настаивает на переход к стадии исследования, хотя мы заявляли о том, чтобы сначала все-таки прослушать аудиозаписи, видеозаписи по данному уголовному делу, с тем, чтобы потом нам предметно задавать вопросы. Нам, имеется в виду адвокатам и самим обвиняемым. Тем не менее, судья не удовлетворил наши устные и письменные ходатайства и настоял на то, чтобы сначала был допрос обвиняемых, а затем уже в ходе исследования материальных доказательств имело место именно прослушивание аудиозаписи и видеоматериалов. Вот вкратце пока по этому делу. Еще раз отмечу, да, существует достаточно много нарушений, именно связанных с процедурой проведения тех или иных мероприятий судебных, в связи с чем мы обращаемся, соответственно, и к суде, и к суду, и, соответственно, обращаемся также и в иные органы. Ошол кемпировачыларга боштондук деп эле келип атабыз, дайым эле сотто келебиз, кетебиз, бир жагына жакшы чечилбейт. Ошол. Сиз кимдин тууган болосуз? Бекназаровдун. Рахат Абдрахман кызы. Бекназаровдун келини болом. Мы уже вот бир жарым жылдан ашты. Атабызга келебиз, кетебиз, же жолук турбайт, же ошол убакыттан бери көрө элекпиз. Анан ачык сот өткөрбөйт. Вообще кыйналып бүттүк да. Ал жактан они не учитывают ни его возраст. Эми вообще ачык өткөрүп берсе жакшы болмок. Өздөрүнүн жүзү үчүн деле же элдин астында алардын күнөөсү болсо коюп берсин мойнуна. А если жок болсо анда ачык өткөрүп пусть алардын да жүзү жарык болсун бийликтинчи. Просто ошо өздөрүнүн күнөөсү болгон үчүн ачык сот өткөрүшүп жатат да. Мен ачык эле айтам, өздөрүн бул жерде эч кандай күнөөсү жок. Ал жерде жөн эле кафеде отуруп, жөн эле сөз болгон да, жерди сактап калыш үчүн эле. Башка эч ал жерде эч кандай бузукулар деп баар кайсы нерселер менен айтышып атат. Андай, не знаю, башы мындай жакшы акыл эси ордунда болгон киши өзү эле талдап билет, что ал жерде эч кандай андай нерсе жок да. Ошо бизге ачык сотту өткөрүп, ошол чыгарып берсин. Биз ишенебиз, биз билебиз, что атабыздын жүзү жарык элдин астында. Дайыма ошол жерим, элим деп 2002 жылы да камалган, азыр да камалып отурат. Эми ошол өздөрү деле уялса болмок. Просто ачык өткөрүп, ошо элдин астында күнөөсү болсо коюп берсин. Ошол. Биздин бул жерге келген талабыбыз бир жылдан бери, бир жыл, эки жыл болуп калды ашык. Кемпировачыларды мыйзамсыз отурганына мына бүгүн ошо 2 жыл ашык болгон үчүн келип эсили эме болсо мыйзам чегинде карап акыйкат болсо бошотуп эгер күнөөлөрү болсо ушул күнгө чейин мойнундарына коюп коюш керек эле да коюлбады значит бул акыйкатсыздык кармап отурган деп эсептейбиз. Ошондон азыр биз талап кылып келдик, эми акыйкат болсо акыйкат чечип бергиле акыйкат жагына азыр.